Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, кадырман мекендештер, кымбаттуу унаа сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы? Мен сиздерге бул чыгарылышта дал ушул сиздер көрүп турган кара түстөгү Ford Focus унаасын көрсөтөм. Бул унаа, урматтуу көрүүчүлөр, срочно сатышка коюлду. Сиздерге бир сыйра айланып, сырткы абалын дагы бир сыйра көрсөтүп кетейин. Седан кузовдо, российский номерде, Россия темир номеринде унаа срочно сатылат. Унаанын сырткы абалы мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар, жакшы. Бул унаанын, урматтуу көрүүчүлөр, жылы 2000, кыймылдатыш көлөмү, объему 1,6. Азыр салонда силерге көрсөтүп кетейин. Так, мынакей, бүт баары электропакет, алдыңкы, арткы айнектер электро көтөргүчтүү, коробка автомат, руль гидравлика, музыкалары бар. Мынакей, салонун өзүңүздөр көрүп турасыздар, салон дагы жакшынакай, сонун чехолдор кийилген. Поликтери дагы мынакей, көрүп турасыздар, башкача поликте. Машинанын абалы жакшы. Унаа азыркы учурда, урматтуу көрүүчүлөр, Баткен шаарында турат. Азыр сиздерге мынакей, артын дагы бир көрсөтүп кетейин, салондун ичини кенен. Тез арада сатыла турган унаа. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, экрандан телефон аркылуу байланышыңыздар. Унаа азыркы учурда Баткен шаарында, абалы жакшы. Баасы, урматтуу көрүүчүлөр, 170 000 сом, Россия номеринде. Ушундай дөңгөлөктөр болсо, мынакей, көрүп турасыздар, баары окшош титан дөңгөлөктө. Экранда телефон аркылуу тез арада чалыңыздар. Баасы 170 000 сом, албетте, кем болот, колдон чыгарбаңыздар. Автомат коробка, Ford Focus.